pegar. Ay, bueno, ay, la de acuerdo, se me escoja para el niño que tengo el gambelo. Yo lo tengo echado de acuerdo. Ay, lo echado. Ay, tú chai, chocolate, pero tiene, tiene, tiene. Ay, cae en la gana. Gana, gana. No, con tu caballo, espa. ¿Ibne? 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 Сакскелнисин анча мунча алып келген немелери бар эле соң. Шаш. Ушуну эметип жүрүңүз. Ооба, биздин атыбыздан. Жан турчалын көрөсүз. Постоянно кымчылып жүрөсүңбү биздин атыбыздан биздин атыбыздан. Ой, менин пакетимди бирөө урду. Эме, карап келе. Нуркан байке. Бар билем, бар билем. Нуркан байке. Эме, биз сага бу сакыш келдиң экөөбүз. Абыл кошулуп алган. Бул үчөөбүз кечигип келе атпайбызбы? Шашып келе атабыз, соң көлгө байкам тойуна келе атабыз деп. Анан геологтор келе аттыр, экспедиция кылыпчы. Анан бул жерде Маша деген бир жакшынакай орустун кызы бар экен. Бул династионный биле? Кандай деген? Атасы да геолог экен, өзү да геолог экен. Ошо геологторду жетектеп келе аттыр. Айтып билесаңчы, жети атасынан бери геолог экен деп. Сегиз атасынан бери геолог экен да. Анан кийин ошол сизди нарындан бери билет экен, атасы жакшы билет экен, өзү кыргызча билбейт, вообще сөз билбейт, бирок кыргызчаны балекетей түшүнөт экен да. Анан жана сиздин геологтун ыры деген ырыңыз бар эмес беле, бизде бала кездер деп калыпо, ошону кадимкидей тытып коет экен. Ой, Маша, эми аты майрам. Маша, Маша, кыргызчасы майрам. Майрам, ооба, ушул ырдап берсемби дейт. Ну если что то не так, че говорила? Прошу прощения. Я никуда, я и орча бирде мен дедай. Прошу прощения дейт. Ай, Маратай, нормальный сүйлөчсө сен орча, нормальный сүйлөт. Монту Маша, вот такое дело и пой. Мына көрдүң ушундай. Ай, Маша, помни, помни. Ак сүйүлсе